Биз эми мындан нары республикалык көчмөндөр оюндарын жалпы өлкөбүзгө жайылтуу үчүн ар жылы ар бир региондо өткөзүүнү чечтик. Быйылкы жылы республика көчмөндөр оюндарын Манас атабыздын ыйык ордосу болгон Талас областынан баштайлы деп турабыз, Талас облусунан. Андан кийин эстафета менен ар бир регионго келип, көчмөндөр оюндары өтө баштайт. Буюрса, Жалал Абадка дагы келип калат. Көчмөндөр оюндарын улантышыбыз керек. Бул эми бизден үч жолу өттү. Туркияда өтөт, кийин башка өтөт мамлекеттерде. Аларга биз даяр болуш керек. Ата бабалардын калган оюндарды биз ар дайым алдыда болушубуз керек. Ошон үчүн биз жылда өткөзүп, ошондо ата бабадан калган оюндарыбыз өркүндөп кетет. Кийинки муундарга, жаштарга дагы биз жакшылап өткөзүп беребиз аны дагы.